Ассаламу алейкум туғандар. Назарыңыздарда қайырдан эле базар жоқ каналы. Бүгін мен Бишкек шаарынын түштүк тарабы Күнтүү айылынан бир сатылуучу участок бар экен. Ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин деген. Азыр мен турган жер Селекционный жана Барпы Алыкулов көчөсүнүн кесилишинде турам. Чыгыш тарабында жаңы түшүп келе жаткан магистралда бар туғандар. Ушул жерден түз эле батышты карай 4 километрдей барганыңыздарда Күнтүү айылы жайгашкан. Ошол жерде биздин сатылуучу участокта жайгашкан тугандар. Эми сиздер бул жол менен түз селекционный жолу менен түз түшүп барсаңыздар шаарга түшүп бара аласыздар. Арча Бешик, андан ары Баткен базары болуп кетет. Бул Барпы Алыкулов менен түз түшүп барсаңыздар, сиздер Кирик Амстромго түшүп бара аласыздар. Фрунзе көчөсүнө тугандар. Анча-мынча бир аз катачылыктар болсо, кенен комментарийге жазып турурлап кетиңиздер. Ал нерсе биздин көрүүчүлөр жана участок үй алуучулар үчүн чоң жардам болот. Мен батышты карай, Күнтүү айылына карай жол алдым. Айта кетчү нерсе, бул сол тарапта Кашкабаш айылы, оң тарапта Достук, Део Достук айылдары да жайгашкан. Батышты карай басып келип, Күнтүү айылына да жетип келип калдым тугандар. Оң тарапты карап келип жатканыңыздарда Күнтүү деген жазууну көрө аласыздар. Ошону өткөндөн кийин дагы бир аз 50-70 метрдей батышты карап басып барсаңыздар, сол тарапка кайрылган көчө бар тугандар. Биздин сатылуучу участок ошол көчө менен түз тоо тарапты карап бир аз басып барганда жайгашкан. Ал көчөнүн аты жок болгонуга байланыштуу айта алган жок тугандар. Картанан көрсөм аты жок экен. Азыр участокко жетип үй ээсинен сурап адрести сиздерге айтып берем. Негизи оюнча могу асфальт жол менен келип жатканыңыздарда биринчи үй эмес, экинчи үйдүн тушу менен, туш тарабы менен тоо тарапты карап чыгып кетесиздер. Сол тарапта болсо мондай кирпичтен болгон 2 этаж үйдө жайгашкан. Ошондон кийинки көчө болуп калат тугандар. Көп сүйлөгөн болсом кечирим сурайын, бирок кээ бир көрүүчүлөрүбүзгө ушул маалыматтар өтө керектүү маалыматтар деп ойлойм. Тоо тарапты карап, теги центральный жолдон 300 метрдей чыгып келип жатканда сол тарапта проект Труюмая көчөсү жайгашыптыр. Ушул көчө менен чыгышты карай дагы бир 100 метрдей бассак, бул жакта биздин сатылуучу участок жайгашкан тугандар. Жердин аянты, сатылуучу участоктун аянты 4 соток. Узун турасы 20-га 25 экен. Эми Күнтүү айылы жөнүндө айтсам, бул жакта мектеп, садик, анан мечит деле бар экен. Участок жөнүндө айтсам, кызыл китеби бар тугандар. Бул жакта мына свет бар, сууда келиптир бул жака. Бирок өзүңүздөр үйдүн алдына чейин казып алышыңыздар керек сууну. Бул сатылуучу жердин көрүнүшү тугандар. Жана айткандай эле бул жагынан 20, бул жагынан 25 метр экен. Бул кошунан үйүнүн кырына чейин болуп калат. Негизинен азыркы учурда конкретный бир блок же болбосо зымтор менен тосулганга байланыштуу камерага айтканым менен деле жакшы көрүнбөйт. Кимден ким алам десе, үй ээси келип ушул жерден сиздерге 4 соток жерди ажыратып бере алат. Бул чыгыш жактагы границасы тугандар. Анан дагы эмне маалымат берсек, көпчүлүк эле видеолорубузду көрсөк, ушул тоо тараптан тарткан үйлөрдү же болбосо участокторду комментарийсине бул жактарда местныйлар адам бөлөт деген комментарийлерди окуп калам. Азыр мен бул участок ээсинен сурасам, андай нерсе деле жок дейт. Бул жактагы кошунабыз Оштук, ал жактагы кошунабыз дагы Оштук экен. Анан ылдый тарапта Баткендик туугандар бар экен. Бул жакта Нарындык, Таластыктар да бар экен туугандар. Эч кандай местный андай мындай деген проблемалар болбойт экен. Так, дагы эмне маалымат беребиз? Участокко жетип, участоктун адресин сиздерге айтам дедим эле. Бул участоктун адреси проект Труюмая көчөсү, 160 участок экен. Дагы бир жолу эскерте кетейин, кызыл китеби бар, документтери боюнча баары жайында, үй и участок ээсинин атында экен. Бул тоо тараптагы границасы тугандар, могу кошуна туалетине чейин. Анан кээ бир конуштарга барсам, сырость эмес деген суроолор да пайда болуп калат. Бул жак сырость эмес, Бишкек шаарынын түштүк тарабында Күнтүү айылы, көпчүлүгүңүздөр эле билсеңиздер керек. Тоо тарапка жакын бийик деңиз деңгээлинен канча бийикте турушуну точно билбедим. Ал жөнүндө билгендер болсо комментарийге жазып коюңуздар тугандар. Эми эмне маалымат калды тугандар?
баасы эле калды окшойт. Анан кандайдыр бир маалымат калган болсо, сиздерди кызыктырган, үй ээсине чалып, үй тарта берип, үй ээси да жаман көргөнүкмүн. Участок ээсине чалып, звонок кылып, сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул участоктун баасына $11,000 деп атышат. Сүйлөшүүлөр болот туугандар. Ээсинин номерин экранга жана описанияга калтырам. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Кандайдыр бир суроо калган болсо деле, аны деле үй ээсинин өзүнөн сурап алсаңыздар болот. Мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар туугандар.